Саламатсыздарбы, кабарлардын күндүзгө чыгарылышы менен тааныштырып түз эфирде мен Альбина Жолоева. Улуттук гвардиянын Каракөл шаарындагы 718 бөлүгүндөгү кызмат өтөгөн жоокердин өлүмү боюнча кылмыш иши козголду. Бул тууралуу Жалал Абад облустук аскер прокурору Сагындык Мукашев азаттыкка билдирди. Анын айтымында окуя болгон аскер бөлүктө тергөө иштери уланууда. Каза болгон жоокердин сөөгүн тиешелүү экспертизалар жүргүзүлгөн соң туугандарына берилди. 4-майдын кечинде Каракөлдөгү аскер бөлүктөн эки жоокер мушташып бейтапканага түшкөн. Мушташка катышкан жоокердин бири көз жумган. Каза болгон жоокер 19 жаштагы Алай районунун тургуну экени жана былтыр күздөн бери милдетин өтөп жүргөнү айтылууда. Окуя боюнча куралдуу күчтөрдүн башкы штабы кызматтык иликтөө башташты. Карасу районундагы Кашкар кыштак аймагында бүгүн таңкы саат 5:00 чамасында Бекчар айылында катуу жамгыр жаагандын кесепетинен Таш Эркештан мына жолунун 42-43 чакырымдарында сел агымдары түшүп, жол убактылуу тосулуп калган. Өзгөчө кырдаалдар министринин билдиргендей, бул жол менен 60-100 автоунаа жолдун эки тарабында токтоп калган. Жолду тазалоо иштерине райондук жарандык коргоонунун транспорту тартылган. Саат 8:55 унаа жолу толук ачылган, тазалоо иштери улантылып жатат. Кыйроолор жок жана адам өмүрүнө зыян келтирилген эмес. Баткен районунун Ортобоз айылынын чек аралаш аймактарында электр энергиясынын кубаттуулугу төмөн. Кечкесин жарык күлбүлдөп кана жанат, кубатты лампага араң жетет. Ошондуктан электр плита жана муздаткыч сыяктуу техникаларды иштетүү кыйынга турат. Энергиянын кубатынын төмөндүгүнөн мектеп окуучулары окуу жазуу иштеринде кыйналып келишүүдө. Күлбүлдөп күйгөн айылдын бул көйгөйү боюнча биздин кабарчыбыз таанышып келген. Мазейттин жери аталган бул участкада 17 түтүн жашайт. Ал эми айылдын географиялык абалын айта турган болсок, Тажикстандын Кожалык кыштагына таандык эгин талааларынын так ортосунда жайланышкан. Айыл тургундарынын билдиришинче, соңку 4-5 жылдан бери бул айылда электр кубаттуулугунун төмөндөлүгү көйгөй жаратып келет. Чай кайнаса нан изип турат, чай кайнап калат. Чайнап койгонума 2 саат болду. Чай кайнай элек, балам сабакка шашып жатат. Электр жарыгы кечкисин үлбүлдөп гана жанат, кубаты лампага араң жетет. Ошондуктан электр плитасын жана муздаткыч сыяктуу техникаларды иштетүү кыйынга турат. Энергиянын кубатынын төмөндүгүнөн мектеп окуучулары окуу жазуу иштеринде да кыйналып келүүдө. Картайгандан кийин кыйын экен айланайындар. Эшикке чыкканда караңда темселеп калам. Жыкуттун свет жинчырактай болот. Шого энди бир оңдо мындай жакшы текшере турган катталар бар бекен. А биздин айылга болсо 2 фаз келген, эң бир светтин начарышы биздин айылда. Агар кеч телевизор көрсөтпөйт, о бүтүк-бүтүк баягыдай немени айтпай эле коелу, немени плитаны только эле ошо жарык араң гана болот, балдар кыйналып атат сабактан. Маселени чечүү үчүн жергиликтүү калк айыл өкмөтүнө, Алтурсун район акимине да бир нече ирет кайрылгандыгын айтат. Бирок бийлик тараптын жообу аткарабыз, чечебиз деген гана курулай жооп болгон. Айласы кеткен эл минтип арыз муңун телеберүү аркылуу жеткирели деген чечимге келишиптир. Кайрылганыбызда айыл өкмөт башчыбыз аракет кылып атабыз, кайрылып атабыз, бир 3-чү фазаны өткөрөбүз, зымдарын алып келип койдук дегенге 1 жыл болуп атчы. Андан кийин акимге барып кайрылганыбызда аким эме проект келген, ошол проект боюнча силерге трансформатор коюп беребиз деген. Бирок эми 1-2 ай күтүп турула деди, уже бул февральда болгон сөз. Мана уже апрелдин аягы келип атат, ал эч кандай жыйынтык болгон жок да. Буга кошо электр мамычаларынын эскилиги жетип, айрымдары кулап калуу коркунучунда турат. Ошондой эле электр линиялары шамал болгон учурда дарактарга тийип электр жарыгы өчүп калган учурлар да көп кездешет экен. Маселени тез күндөрдө чечпесе биротоло электр жарыгынан куру калууда мүмкүн дешет айыл тургундары. Кечинде свет капкараңгы болуп калат, шамал болсо биз мына сталбаларыбыздын бардыгы сроку бүткөн, 50 жылдан бери турган сталбалардын баары чирип бүткөн, кумга көмүлүпчү. Экинчиден мына сталбалар баары кышайып шамал болсо бизде свет жок. Биздин жашообуз кыйын болуп атат, светибиз өтө начар, вообще жарык эмес, балдарыбыз кыйналып жатат. Чечи берем деди, вообще чече албадылар,
Бир жылдан бери кайрылган жерибиз калбады. Айыл өкмөтү ушул жылдын февраль айында сөз болуп жаткан айылдагы электр линияларын жаңылоого мамлекет тарабынан 2 миллион сом акча которуптур. Ошондой эле керектүү жабдуулардын айрымдары сатылып алынганын билдирди. Жакынкы күндөрдө орнотуу иштери да башталарын айтып, ушул жылдын аягына чейин толук бүткөрүлүшүнө убада берүүдө. Жетекчилердин убадасына ишенсек, 5 жылдай убакыттан бери үлбүрөгөн электр жарыгы менен олтурган мазейиттиктердин маселеси быйыл чечилип калышы керек. Аны биздин телеканал мындан ары күзөтүп турмакчыбыз. Камчыбек Ходжаев, Жыргал Абдыжалел уулу, Ынтымак, Баткен району. Казакстан картошка илдетине байланыштуу аны Кыргызстандан алып кирүүгө убактылуу тыюу салды. Бул тууралуу Казакстандын айыл чарба министрлигинин маалымат кызматы кабарлаганын Борбор Азия жаңылыктар кызматы маалымдоду. Маалыматка ылайык, жыл башынан бери 79 жолу картошканын оорусу катталган. Казак тарап Евразия экономикалык биримдиги боюнча келишимге жана өсүмдүктөрдү коргоо боюнча конвенцияга ылайык 4 майдан тарта Кыргызстандан картошка киргизүүгө тыюу салды деп айтылат маалыматта. Ошондой эле казак тарап буга чейин кыргыз бийлигине ар кандай өсүмдүктөр илдетине карата чара көрүү боюнча кайрылуу жөнөткөнүн билдирген. Бул иш боюнча Кыргызстандын расмий органдары азырынча комментарий бере элек. Бүгүн түнкү саат 2 чамасында өлкө аймагында күчү 4 балга жеткен жер титирөө катталды. Сейсмология институтунун маалыматына караганда Очогу Нарын районундагы Актала айылынан 20 чакырым жерде болгон. Жер титирөөнүн күчү Нарын шаарында Жанбулак, Атбашы, Достук, Акжар, Дыйкан, Актала, Эмгектала айылдарында 3 балл, Бирдик айылында 3,5 балл, Миңбулак жана Куланата 2,5 баллды түздү. Алдын ала маалыматтар боюнча адам өмүрүнө зыян келген жана кыйроолор катталган эмес. Бул сиздерге жеткирип үлгүргөн акыркы кабарлар болду. Ушул жана башка жаңылыктар биздин сайтта да жайгаштырылган. Маалыматтар менен кененирээк Ынтымак Чекит КЖ сайтынан тааныша алсыздар. Мен болсо сиздер менен коштошом, иш күнүңүздөр көңүлдүү улансын.